Ата, а өткөндө мен ылайдан ат жасадым, көрдүңбү? А, көрдүм. Окшошобу? Окшошмок турсун, тим эле кишене бийчүдөй болуп турган. Чоңойгондо чоң ат жасайм, анан сен мынтип жөө жүрбөй минип аласың. Ниетиңден сенин, ниетиңден. Ата, кардым. Азыр, уулум, Эшендер мааласы деген кыштак бар, ошол жерден. Эшендер мааласы кыштагы Оштой эмес экен. Күнүмдүк карын тойгузмакка иш табылбады. Ачкабыз, эрте жаз эле, тыт эрте бышат. Оозубуздан кара шилекейди келтиргенине карабай, тыт жедик. Күн кечкирип кетти. Атам мени зор тыттын түбүнө отургузуп коюп, кайдан жайдан кар төшкө алып келди. Чамасы уурдап келген го. Атам алтын таап келгенсип мулуңдап: «Кар төшкө бышырып, бир карынды тойгузалы», – деди. Караңгыда жаш кар төшкөнү көсөлөп жеп, тыттын түбүндө ачык асман алдында калдык. Төбөдө жылдыздар шыгырайт. Жылдыздар, жылдыздар. Аларды көргөндө негедир ышкым козголот, көңүлүм ачылат. Эмне үчүн жылдыздар түнү гана көрүнүп, күндүзү көрүнбөйт? Атамдан сурасам: «Э, Капар, булар да мага окшоп күндүзү иштейт, ошон үчүн көрүнбөйт», – деди. Иштеген киши күндүзү көрүнбөйт. Эртеси чоң түп тыт менен коштошуп, андан нары жол алдык. Узап баратканыбызда: «Кийин чоңоюп, ары бери өткөнүңдө ушул тытка ийилип салам айта жүр», – деди атам. Эме үчүн? «Бизди бир түнөттү, жаман жакшыдан сактады. Деги эле биздин элде бир түнөгөн жериңе миң ирет салам айта жүр дейт», – деди. Кечке маал Жоро кыштагына жете келдик. Жолдо келатканда атам: «Эрмат үкөм тагаларын кармалап ушул жерде жашайт, ошонукуна барабыз», – деген эле. Ошонукуна келдик. Үйлөнүп, ада бала чакалуу, ошол жердеги эле бир байга мандикер жүрөт экен. Кой союп тосуп албаса да, бизди жайдары каршы алды. Анын да атамкына окшоп шалпы бош, көздөрү муңдуу. Ошентип атамдын тагалары бирөө таштап кеткен чалды бары чыккан жаман тамын сурап берди. Биз ошондо туруп калдык. Атам күнүнө айыл кыдырып, иш таппай келет. Жегенибиз тыт, картөшкө, кайнатылган суу. Бир күнү атам: «Капарбай, сен аябай семирип кеттиң», – деди мени таңдана карай сүйүнүп. Мен да атамды кубана карап: «Сен да, ата, аябай семирип кеттиң», – дедим. Көрсө, семирбей эле экөөбүздүн тең суугубуз артып, шишип кетиппиз. Ошо жылы элди кайрадан ачарчылык басты. Эптеп септеп жан багып, тирүүбүз деп, бу дүйнөгө көз көрсөтүп жүргөн бизди ачарчылык ого бетер алсыратты.